Уул үйлөп, кыз алган, укмушка да салтыңай. Учугуң толуп узарган, улуу кыргыз калкымай. Толкуп жүрөк кубанган, тоюң сонун, кыргызай. Толкуп жүрөк кубанган, сенин салтың сонун, кыргызай. Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, айымдар жана мырзалар! Бүгүнкү махабат майрамына, бакыт күнүнө жакшы тилек менен келген жакшылар, Ош шаарыбыздын мыктылары, кыргызга кызмат кылган кыргыздын каймактары жана ошондой эле бүгүн баарыбыздын башыбызды бириктирип турган той башчылары, эл жакшылары. Бүгүн той башчылары, эл жакшылары өз жерде болгону менен көңүлдөрү көктө турат. Бакытка башы балкып турса, деңиз болуп чалкып турат. Алыска кат, жакынга ат жиберип, жетпеген кез эмес, жеткендерге мерседес барып, калың журтка кабар берип, ак дасторкон жайып, сиздердин батаңыздарга муктаж болуп, ак той жасап атат. Тойго кош келиңиздер! Анда, меймандар, оор келбесе, баарыбыз орундуктан туруп, бүгүнкү күндүн себепкери, сиз менен биздин башыбызды бириктирип, баарыбыздан бата тилеп отурган Нурсейит жана Роза, орундуктан туралы, меймандар, кызы колду чабалы. Ак жол, бакыт каалап, Жакшылык жарчысы Гүлбара Камчыбекованын коштоосунда Нурсейит жана Розаны тосуп алыңыздар. Кудай жалгасын, Кудай жалгасын. Кошулушуп эки жаш журт. Кудай жалгасын. Жар жар кубанышып, эл журту кут конуптур, эй, жар жар. Толкуп келген мейманга той баштайбыз, жар жар. Болушунча аянбай бой таштайбыз, эй, жар жар, бой таштайбыз, эй, жар жар. Ата энелер, алла ыраазы. Кудай жалгасын, Кудай жалгасын. Алтын ордо, гүл бакча. Орозгүл эже. Артыңардан ээрчиген балалуу бол, эй, жар жар. Ак эленче колганы ыргап жүргүн, жар жар. Жакшы менен жаманды ылгап жүргүн, эй, жар жар, ылгап жүргүн, эй, жар жар. Ак эленче колганы ыргап жүргүн, жар жар. Жакшы менен жаманды ылгап жүргүн, эй, жар жар, ылгап жүргүн, эй, жар жар. Асман кусун куш болуп, ак тилегиң, жар жар. Ажырашпай бир жүрсүн ак тилегиң, эй, жар жар. Баскан жериң дайыма гүлдүү болсун, жар жар. Бүгүн курган жашоолор гүлдүү болсун, эй, жар жар. Кудай жалгасын. Гүлдүү болсун, эй, жар жар. Кудай жалгасын. Баскан жериң дайыма гүлдүү болсун, жар жар. Бүгүн курган жашоолор гүлдүү болсун, эй, жар жар, гүлдүү болсун, эй, жар жар. Ырыс алды ынтымак билип жүргүн, жар жар. Ата энеге башыңды ийип жүргүн, эй, жар жар. Ак булуттан себилген кар болгула, жар жар. Дайым ушул жашоодо бар болгула, эй, жар жар, бар болгула, эй, жар жар. Ак булуттан себилген кар болгула, жар жар. Дайым ушул жашоодо бар болгула, эй, жар жар, бар болгула, эй, жар жар. Гүлбара Камчыбекованын коштоосунда Нурсейит жана Розаны тосуп алдык. Жалпы меймандар, дагы бир жолу бүгүнкү жакшылыгыбызга кош келдиңиздер. Баарыңыздар сый орундуктардан орун алып бериңиздер. Чоң рахмат. Албетте, Жакшылыктын жарчысы Гүлбара айымга чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Айымдар, мырзалар, ошентип бүгүн эки жаш турмуш сапарына аттанып, сиздерди кадырлуу конок кылып чакырды, бизди кызматка чакырды. Биз кызматта, сиздер ызатта болосуздар. Буюрса, убакытты текке кетирбейли дагы, той башчыларын, эл жакшыларын чакырып, бүгүнкү махабат майрамыбызды баштайбыз. Андан соң тойду улап, арасында оюн зоок, бийлер болот. Буюрса, урматтуулар, келиңиздер, бүгүн кыска нуска сөз кылып, Оюн зоокту көп кылып, эки жаштын эсте калаарлык кылып бир жакшы той берели. Андыктан, урматтуу той башчылары, эл жакшылары, кудай кошкон куда кудагыйлар, келиңиздер, тойканаңыздар толо конок, тилектери жакшылар келип отурат. Жакшынын жарыгы жалпыга тиет дейт. Бүгүн жакшылар той кылып атат, жарыгы жалпыбызга тийип отурат. Куда кудагыйларды чакырып, махабат майрамыны баштайбыз. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар, айымдар, мырзалар. Бул жерде биздин кудай кошкон куда кудагыйлар келип турат. Бүгүнкү тойду шаңга улап. Саламатсыздарбы, урматтуу кудай кошкон куда кудагыйлар? Жараткан Алла Таалам бүгүн сиздерди ушунчалык сүйүнтүп олтурат. Сүйүнүчүдөн эч качан сиздерди айырбасын. Сиздер ушак менен кепти, калың менен септи санабастан, балдардын бактылуу күндөрүнө жана алардын уул кыздарын санай турган куда кудагыйлардан болуңуздар. Куда кудагыйлардын жакшысы эки жаштын бактысы. Эки жаштын жакшысы буйруса куда кудагыйлардын бактысы. Андыктан алгачкы сөздү Нурсейиттей уулду тапкан, бүгүн аталык парыздан кутулуп, үйлөп турмуш сапарына элден ак бата алып узатып аткан биздин Жанарбек агабыз турат. Жанарбек ага, келин келгенде кайната сүйүнөт экен, менин жүк көтөрчү нарым келди деп. Кайнене сүйүнөт экен, менин бышып турган ысык наным келди деп. Күйөө бала сүйүнөт экен, кудайга шүгүр, менин сүйүктүү өмүрлүк жарым келди деп. Үйүңөргө жүк көтөрчү нар келди, бышып турган ысык нан келди. Уулуңардын сүйүктүү өмүрлүк жары келди. Анда эмесе, Жанарбек, көчтү баштап келипсиз. Эми тойдун ээси катары бисмилла дең, тойду баштап берсеңиз. Бисмиллахи. Урматтуу меймандар, куш келипсиңер биринчиден. Нурсейит менен Розанын үйлөнүү тоюна баардыгыңар ушу келгениңерге мен ыраазымын. Эки жаш бактылуу болсун, бала чакалуу болсун, өмүрлүү болсун, Кудайым күч кубат берсин. Эмне тилесе, Кудайым жакшылыктар берсин, Алла Таала. Меймандар, Акылбек куда менен Жылдыз кудагыйдын үй бүлөсүнө дагы жакшылыктар кут болсун. Тапкан куда сөөк менен түбөлүктүү куда сөөк болуңуздар. Кызыңыздар барган жерден бак тапсын. Баарыңыздардан суранабыз. Акылбек агабыз менен Жылдыз кудагыйдын урматына колду куруп, бир кол чаап бериңиздер, туугандар. Биз кудабыздын батасын, тилегин угалы. Куда, келиңиз. Урматтуу тойдун күбөлөрү, куш келипсиңер. Балам Нурсейит, кызым Роза, бактылуу болгула. Чоң рахмат. Ата сөзү кыска болот, айта салса нуска болот. Ал эми азыркы сөздүн кезеги. Эненин тилегиндей тилек жок. Эненин сүйүүсүндөй дагы тунук сүйүү жок. Эненин ою талада, ал эми эненин ою балада, баланын ою талада. Нурсейит үйлөнүп 10 балалуу болсун, Орозгүл апам үчүн Нурсейит дагы эле бала да. Тозок кайда экен билбейм. Бейиш эненин таманынын астында деп угуп жүрөм. Андыктан энелерибиз, апаларыбыз дайыма бар болсун. 70 жылдыз жыйылып, жарым айча тола албайт. Жети келин жыйылса да, бир апача бола албайт экен. Тоо болсом да микрофонду тизе бүгүп сунамын. Келиң, апа, сөз сизде. Орозгүл апабызда сөз. Саламатсыздарбы, урматтуу меймандар? Биздин балдарыбыздын тоюна куш келипсиздер. Баардыгыңыздарга ден соолук, узун өмүр, ушундай тойлорду эле ойноп күлүп жүрө бериңиздер. Ушу уулум Нурсейит, келиним Роза, бактылуу болгула, ден соолукта болгула, өмүрүңөр узун болсун. Эки жакты тең сыйлаган жакшы жаштардан болгула, сабырлуу болгула, турмуш жолуңар байсалдуу болсун, бактылуу болгула. Тилектер кабыл болсун, тойлор кут болсун. Апама кол чаап коюңуздар. Катуураак эле кол чаап койчу, туугандарым. Розадай кызды төрөп, ак бешикке бөлөп, таңдоона бөлөп, бүгүн кыздарын турмуш сапарына узатып, Нурсейит уулубузга аманат кылып тапшыра турган сый кудагы эжекебиз Жылдыз кудагы эже, тойлор кут болсун, куда сөөк кут болсун. Ата эненин максаты, тилеги уул кызы бактылуу болсун дейт. Кызыңыз барган жерден бак тапсын. Анда сөз Роза кызыбыздын апасы Жылдыз кудагы эжекебизде. Ассалому алейкум, улуу урматтуу меймандар, кош келиңиздер. Баардыгыңыздарга жакшылык, тойлордун үстүндө эле жүрө беришиңерди каалаймын. Ошону менен бирге бүгүн мына менин эң сүйүктүү кызым, эң кичинекейим Роза кызым менен Нурсейит күйөө балам той болуп атат. Тоюңар кут болсун, өмүрүңөр узун болсун, ден соолугуңар чың болсун, бактылуу болгула. Арзуу кылган тилек ой максаттарыңарды Аллахым кабыл кылган болсун. Дайыма бар болгула, дайыма өнүп өскүлө. Аллахым эки дүйнө бактылуулугун берсин. Ушул жерде отурган баардыгыңыздарды дагы Аллахым эки дүйнө бактылуулугун берсин. Амин, кабыл болсун. Чоң рахмат. Анда эмесе бул жерде биздин өкүл устаз Сабыр агабыз турат. Бул жерде Сабыр ажаба, келиңиз. Өкүлдөрдүн устасы болуп, өкүлдүн өкүлү болуп келип отурасыз бүгүн махабат майрамына. Анда эмесе сөз сизден болсун, келиңиз. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү кутмандуу тойго келген биздин меймандар. Албетте, Аллах субхана тааля баардык нерсени жуп-жуу менен жараткан дейт. Бүгүн мына биздин үй бүлөбүзгө дагы бир уул кошулуп атат, кыз кошулуп атат дегенде биз памперс жок эле кошулуп атабыз иншалла. Аллах таала эки жашты бактылуу кылсын. Эки куданы 1000 жылдык кудалардан кылсын. Ден соолуктарыңыздар чың болсун, эки жаш бактылуу болсун. Баардыгыбыздын тилектерибиз ар дайым ушуларга гана болот да. Аллах субхана ва тааля бактылукту бир гана динге койгон. Качан адам баласы дин менен жашаганда гана бактылуу болот экен да. Ошон үчүн эки жашты ар дайым дин менен жашаганга айтып кетемин. Ошо менен биргеликте азыркы учурда кандай дейт, ар бир Кыргызстандагылардын баардыгында азыр мүмкүнчүлүк бар. Баардыгыбыз бирден устаз кармасак, устазы жок болсо шайтан болот дейт да. Бул өкүл бала болуп калды. Өкүл балабыз өзүбүздүн бир шагиртибиз болот. Мурдагы малды өкүл атап жүргөнбүз. Бүгүндөн баштап биз устаз атасы болуп жүрөбүз иншалла. Себеби шариятыбыз ушундай экен, 3 ата болот дейт да. Биринчи ата өз ата дейт, ушул жашоого жараткан дейт. Экинчи кайнатам дейт. Кайната кандай болот дейт, өзүнүн кызын жамандык жактардан сакташ үчүн берген дейт. Үчүнчү устаз атам дейт да. Устаз ата ар дайым бейиш тозокто айтып кайтарган ата болот экен да. Ар дайым силерди жакшы күндөрдө биз мейман болуп үйүңүздө жүрөлүк. Кудайым буйруса бүгүнкү баардык каалоолорду Аллах субхана тааля кабыл этсин. Алдыңарды бала, артыңарды мал бассын. Ар дайым элдин уулу, кызы болуп жүрөрүңүздөр. Машаллах. Аллах ыраазы болсун. Жазакаллах хайран. Амин. Амин. Жараткан Алла Тааламдын ысмат алган жакшы тилектер болду Нурсейит мырза. Буюрса кабыл кылсын. Кийинки жылы бешиктейлер болсун. Биз дагы устаз кылалы буюрса устазды. Аны эмесе келиңиз эжеке. Сиз кошуласыз. Демек мынеке биздин үйдө дейт бирөө эле сүйлөйт. Биз калган ошо кишини угабыз дейт. Рахмат ажеке. Аны эмесе урматтуу куда, кудагыйлар, келиңиздер. 1000 жылдык куда, кудагыйлардан болуңуздар. Өкүл устазыбыздын сары пайлары бар экен, ошолорду арнап койсо. Келиңиздер. Ак босого аттап келдиң куту болуп бир үйдүн, ак жолугум баштан түшпөй эси болдуң сүйүңдүн. Өзүң менен кошо үйгө ырыс келсин, бак келсин, Кудай кошкон жарың менен узун өмүр жаш берсин. Келинчек, келинчек, айдай сулуу келинчек, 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 күндөй сулуу келинчек, ата энелер ак батасын беришет. Куда кудагыйлар бир кучакташып, жытташып коюңуздар, куттакташып. Сары пайлар кут болсун. Мына ошентип урматтуулар, бүгүн биздин Орозгүл эжебиз сандыктан сары майларыны, сары пайларын алып чыгып, буйруса сиздерди кадырлуу конок кылып сыйлайт. Анда эмесе урматтуу куда кудагыйлар, эгиз козудай ээрчишип барабыз дагы, турмуш сапарына аттанган эки жашты куттуктап, эстеликке сүрөткө түшүп, өкүл устаз алып келген нике шакектерди эки жаш бири-бирине арнап коюшсун. Жүрүңүздөр. Thank you. Жакын туугандар, алыстан курбу дос келип. Оң тою келип жараса, айтайын бүгүн тамаша. Кызыган тойдо күлкү көп, кызыгып байкап карасаң эй. Той тамаша, тойлордо болот тамаша. Той тамаша, тойлордо болот тамаша. Жеңелер жүрүт чайташып, ушактан ушак. Рахмат. Эки жаш бири бириңиздерге сүйүүнүн символ болгон нике шакектерди арнап коюңуздар. Бисмилла. Өкүл устаз эки жашка обручалка алып келди. Обручалка эки жаштын колуна точно чак келди, мен көрдүм. Куттуктап койсоңуздар болот. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, айымдар жана мырзалар. Төрүбүздүн көркүн ачкан аталар, апалар, боз улан бойдоктор, сүйкүмдүү карындаштар, жалпы кадырлуу коноктор, махабат майрамы экинчи бөлүк. Уруксат бериңиздер. Меймандар, Роза биздин кызыбыз, Роза биздин келин. Дегенде тойдогу меймандар, Роза сулуу дегенде бир кол чаап коюңуздарчы, туугандар. Хорошо, Давлес мырза. Я Давлес мырза. Мен сол тарапта аламдагы Нурсейит командасы болом. Оң тарап Нурсейит, туугандар. Жок, мага боло берет, сол тарапта алгым келип атат. Сиз оң тарапта алып Роза командасы болдуңузбу? Розанын туугандары, аяш аталар баары сол тарапта да. Макул, боло берет, анда өт бул жака. Кол чаптырчы сен командаңды. Мындай биз материалдарды кыскартканбыз, туурабы? Сөздөрдү кыскартканбыз, туурабы? Эми кол чабууларды дагы кыскартпайлыбы? Кантип? Мындай жөн эле сен көп чаптырбастан эле эки жолу шап-шап дедирчи. Эки эле жолу. Мына. Көп чаптырбай эле эки жолу шап-шап дедирчи. Сол тарап. Мына, Давлес, эки жолу шап-шап дедиресиң. Түшүндүк. Достордон баштайбыз, жигиттерден баштайбыз. Кудаларга чейин баарыбыз бүгүн сүйлөгөнүбүз, ырдаганыбыз, бийлегенибиз, бул эки жашты сыйлаганыбыз. Колдорду даяр кылабыз. Баарыбыз эки колду даяр кылыңыздар. Роза командасы 1, 2, 3 дегенде үчүнчүсүнүн кереги жок. Эки эле жолу шап-шап. Ким үчүнчүсүн кылса, кылбасын. 1, 2, 3. Сол. Болду? Болду. Биздин Нурсейит командасы, Нурсейит красавчик албетте. Биздин команда ордуңуздан туруп шап-шап эшикке чыгып кетиңиздер. Болбойбу? Болбойт, болбойт. Неге? Болбой калабы? Болбой калат. Неме? Мен сенин командаңа суроо берем. Мен сиздин командаңызга. Давай, кеттик. Баштадык. Азыр жаштар соц тармактарда жүрө берип, телефонду кармай берип, нукура кыргызча аттарды унутуп калыптыр да, эч ким айтпай турсун. Мен сураймын, эч ким айтпасын, а? Суранамын. Коёндун баласын эмне дейт кыргыздар? Бөжөк. Молодец, приз. Кече бирөө бөрү деди да. Өзүмдүн командама бир суроо берип көрөйүн. Бериңиз. Байке, айтыңызчы, түлкүнүн баласын эмне дейт? Билбейсиз. Бекборбиевди тааныйсызбы? Ооба. Түлкүнүн баласынычы? Таппайт экен. Эмне дейт түлкүнүн баласын? Билбейм. Ооба, кызым. Түлкүнүн баласын эмне дейт? Көрдүңүздөрбү? Сиздин командаңыз билбейт экен да, менин командам. Болуптур, мынакей, эми көрөбүз азыр. Түлкүнүн баласын эмне дейт? Эмне дейт? Эмне дейт? Мына түлкү баккандар эле билбесе, башка бирөө билбейт да буну өзү. Болду. Төөнүн баласын эмне дейт? Төөнүн. Төөнүн баласын. Тайлак. Тайлак дебейт. Кычкырбайбыз. Азыр, болду. Эмне дейт? Бото. Бото дейт. Эң туура. Жыландын баласыны эмне дейт? Жыландын баласыны. Айымдар билет болуш керек, подружкаңар го. Жыландын баласыны эмне дейт? Тапса жакшылык табат. Жакшылык колунан жакшылык келе берет. Жыландын баласы эмне дейт? Кыс кыс чик чик. Туурабы? Туурабы? Эже, чик чик бак бу пыт туурабы? Жок, туурабы? Мына кара, айке, чик чик бук бук пак туурабы? Жылан эле дейт, жыландын баласы. Башка автобуска чыгып алды го. Жыландын баласын эмне дейт? Жыландын баласын билбесеңиздер, билип алыңыздар. Токмокко тойго барсаңыздар, өкүл ата $100 коет. Утуп алсаңыздар, бензинге чыгып калат. Жыландын баласын билбесеңиздер, билип алыңыздар. Жыландын баласын биз дагы билбейбиз. Сиздин командаңыз менен биздин команданын отурган жерден ырдашасызбы? Ырдашабыз. Анда биз баштайбыз. Башта. Биздин команда азыр бул жактан өзүбүз ырдап жүргөн кыргыздын керемет ырларынан жаңырат. Кайсыл ыр, кайсыл музыка экенин тапкан инсан кол көтөрсүн, же бийлегенче чыксын, же отурган жамааты кол чапсын, меймандар. Анда биз биринчи музыканы баштадык, жакшылык. Сол тарап. Жакшылык ырдайт ма? Вальс, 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 мойнума кар саласың. Вальс, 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 убакыт таркабасын. Болду, жакшы болуп кетесиң. Майли, бара бер. Жакшылыкка кол чаап коюңуздар. Болду. Жок, толук ырдаш керек. Башынан баштап. Даже мынага өтпөдүң, мага вообще өтпөйсүң. Биздин команда без музыка ырдайбыз. Бизге музыканын кереги жок. Кыргыз эли музыкасыз эле жашап келген, тоо ташта ырдап келген аппараты жок эле. Мен ырдаймын. Ким кол көтөрөт билген. Улайбыз, э? Кеттик. Өткөн өмүр өкүнтөт айла барбы, өкүнгө жетет бар, пайда барбы? Күлкүм эле, шат эле таң аттырган, жалын жашай, жалын жаш, күлгүн жашай, күлгүн жаш. Кайда калды, кайда калды? Азаматсыз, Бекбариевдин устаты да бияк. Тура бериңиз, болду, финал, финалга чык. Финалга чыктыңыз, Дубайга барасыз. Бизге бир башка эле музыка койчу, мындай валиси жок, башкасы жок, мындай жай гана ырдай турган ырдан койчу. Коя бер буларга. Баштадык. Бая эле баштаганбыз. Сол тарап, бул кайсы музыка? Апалар үчүн жаңырсынчы. Чыңыз. Команда кол чаап туруш керек, команда. Жол болбой атат. Ырдайбыз. 18 жаш жайдын жарык таңы бең, болбосо боз туйгундун шаңы бең. Бир жолу кайрылбастан келсең мага, жарк эткен жаштыгымдын теңи белең, жылт эткен жаштыгымдын теңи белең. Атыңыз? Роза командасынан Айсулу эжекеме кол чабуулар болсун, биздин команда. Сонун. Токто, токто, токто. Каерде иштейсиз? Иштейм. Музыкальныйды бүткөнсө? Жок. Ырчысыз, а сиз? Коррупция. Ырчы бул. Сен тааныштарың эле алып келип алгансың сен. Сиздер биз мындай. Бизге музыканын кереги жок. Мен көлгө жалгыз келдим, байыр алдым. Тургуздум махабаттын байлуу балын, жаштыгымда тал жолдон жаңылышып, долондон канатымды кайрып алдым. Жинди көлгө дагы жалгыз барам анан. Көлгө жалгыз барсаң, канатыңды кайырып аласың да. Ой, бечара. Ол ырдын настроениясын түшүрүп койдуң го, наоборот. Бул ырдаганда адамдар эс алыш керек эле го. Ырдын өзүнүн настроениясы түшүп калды, тобо кылдым. Молодец, зато экөө болот мага. Болот, а? Ооба. Жакшылык, сен дагы чыгып бер, Жакшылык, сен дагы чыгып бер. Алмаз чыккандан кийин сен кантип чыкпайсың? Эмне, автоматическийби? Автоматический. Анда болду. Улуу мундар үчүн бир музыка менден. Макул. Бир музыка, баштадык. Кудалардан барбы? Кайсылар, туугандар? Ким билет, туугандар? Башкасы муч. Она эже, она төрдө отурат. Төрдө отурат, розовый жолук эжеке отурат. Карасаң. Айылдын Жок, алар эмес бул. ары жагында. Ким билет? А, болду, айылда свет жок экен, бас. Жок, башка музыка коелу, башка музыка коелу. Ким? Мана. Издейм сени арасынан элдердин эң бир коз гүлзарынан жерлердин мен аламга издетүүгө жаралсам, мен аламга, мен аламга дайым сени издөө үчүн, издөө үчүн келгенмин. Кол чаап коюш керек, команда. Мына биз үчөөбүз. Токто, сенде үчөө болуп калды. Бирөөсүн давай, аниман жүз ойнот дагы, давай. Жылдыр. Жок, биз үчөөбүздөн катыша беребиз. Иә. Үчөөбүз катыша беребиз. Анда неме, анау Алжамал Кабылованы да чакырып алгыла. Башта. Башта. Токтогул, анда бизден да ким ырдайт? Ким ырдайт дедим го. Ким ырдай алат деп эме биринчи. Жүр, бас. Бас инем. Көрдүңөрбү? Мына Рыспай Абдыкадыровдун өзү эле экен, эми. Көрдүңбү? Жетишти көрдүңбү көзүн? Кумар, Жакшылык. Атыңыз не? Айсулу. Айсулу, Жакшылык, Кумар. Кумар, Жакшылык, Айсулу. Атыңыз? Алмаз. Билебиз. Айтмат. Айтмат. Жеңиш деп коерин. Болду, түшүндү бардыгы. Эми ырдатыңыз. Бир куплеттен. Айсулу эжем баштайт го дейм. Биздин команда мындай, бул жерде эл таразы, эл сынчы, калк айтса калп айтпайт. Ким жакшы ырдайт, сиздер тандайсыздар. Анда биз Айсулу эжекебизден баштайбыз. Айсулу эжекем, жамааты кайсыл, бир кол чаап туруңуздар. Ар кечте, ар таңда боздоп сайрап, азгырып сезимди козгоп сайрап, бир булбул булугуп келет күндө, биз жүрчүң алма бакты болжоп сайрап. Ар кечтең адашып көгүм калган, ар шактай алмадай сүйүм калган, ал сүйүм булбулга айланганбы, ашыгын издеген үрүлү тандай. Кандай ырдады команда? Мына. Силер мынаны точно заказ менен алып келгенсиңер. Алмаз! Уят кылба, Алмаз. Рахмат. Ассалому алейкум. Мен Гүлжигит аканын ырларын ырдап берейин. Көчөлөрүн араласам, метронун адашпасам, жүргөн жерим бүгүн Москва. Бакыт издеп келе бергем, кош айтышып, энем менен көнүп калдым сага Москва. Ана Москва, мына Москва, раппаппараппа. Неме, балдар, Алмазды бүгүн үйдөн алып келгенсиңерби? Же башка жактан алып келдиңерби? Бул команда ырдап атканда биздин команданын раса күлкүсү келди. Жакшылыкка кол чабабыз, жакшылык тойдо. 18 жаш тоодой тунук булак беле, болбосо боздон учкан бубак беле, кайрылбай кайда кеттиң? Браво, мына. Кой, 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 сүйлөбө, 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 болду, болду. Эсен дедиң го, бир эсчи. Көрүп атасың, а биздин команда жеңилип атат. Бул ыр биздин Нурсейит досубузга арналат. Бунун ичинде бүткүл каалоо тилектер да баардыгы бар. Кудайдан айткан маңдайга дос деген ыйык куш болот. Бир болгон жаман жакшыда дос деген сендей дос болот. Дос деген сендей дос болот. Барга көппөй, жокко чөкпөгүн досум. Бар өтөт, бары калат экен досум. Кааларым сага ден соолугум болсун. Мазмун ушундай, мазмун ушундай бул тостун. Адам ырдагандачы? Эмне болду азыр? Ырдаганда ыр менен Жок, кошо Давлет. Эс алыш керек да. Азыр эмне болду? Билбейм. Биздин команда ишенгенибиз, биздин моторубуз Кумар ырдайт. Билбейм кайдан табылгансың сен мага, маңдайыма бүткүн жалгыз бакыттар. Сени сүйдүм, буйрук алып тагдырдан. Башкалардын миңи сага татыбай. Айсулуу эжекем дагы, Жакшылык да, Кумар дагы бычакка сап болду. 10 секунд токтотпой кол чабабыз, команда. Ой, ой, ой. Мына. Ой. Жөн суранбайсаң кол чаппайбы булар? Эми олар ыздаштар. Мындай бир адам барбы ырдай ала турган силер жакта? Азырчы эмне дедиң? Айсулуу эже, Кумар, Жакшылык дедиңби? Бульдозер. Келиң талай экен. Азыр мына Скорпион деп коет кличканы. Бекборбиевдин устаты бул. Биздин команда барбы өзү бу акебиз ырдасын дегендер. Биз жүргөн айлуу түн кайда? Биз жүргөн жыпар көл кайда? Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп эле койчу бир кайра. Көзүңдөн секет болоюн, көрүнүп койчу бир кайра. Азамат ооба, молодец. Кошокко окшогон экен, а? Зор экен бирок, кара. Неме, өзү кесибиңизби сиздин? Кесибим шопур. Ошол эме майда тоткунда жакшыларды ырдаганда. Эми Давлес мырза, кечиресиз, бирок кол чаптырып көрүң бирок. Жок, биздин команда мындай талашы жок жеңди. Мындай жылып алыңыз элечи. Биздин команда жеңди дегендер кол чаап коюңуздарчы, туугандар. Сол тарап. Айтиев Жеңишбек Акбаралиевич. Нурсейит красавчик, Нурсейит күчтүү, Нурсейит сулуу, акылдуу, ыймандуу, 5 убак намазы бар. Албетте 5 убак намаз окуган адамдын дуасы кабыл болот, тахажжудка турат. Бүт анын жакындары баардык 5 убак намаз окуйт. Ушундай учурда Нурсейтти колдобогондо өсөрдү колдой берек. Келиңиздер чогуу, бизге музыканын кереги жок. Жөн гана эч кимдин колу кургалбай Нурсейттин урматына кол чабуулар! Биздин команда! Сүйлөбө! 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 Акың жок сүйлөгөнгө. Биздин команда жеңди. Биздин команда жеңди. Алып кел белектерди. Чоң рахмат. Тамаша, бирок биздин эки жаштын махабат майрамын кызытып, коштоп, колдоп бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, мынекей мен ушу жайнамазды Нурсейит мырза көзүңүзчө Алмазга, Алмаз кел жаныма. Алмазга бергим келип атат. Жайнамазды алып бериң деп түйүндөн Алмаз мырза Мухаммедке үммөт болду бүгүндөн. Мына жайнамаз сага, буюрса элдин көзүнчө алдыңыз, саар багымдатты баштаңыз. Рахмат. Болду, ушул эле, бара бериңиздер, болду, ушул эле. Ассаламу алейкум, урматтуу жигиттер. Аллах сөз байлык берген мырзалар келип турат. Буюрса кана кимден баштайбыз? Калбек мырза, келиңиз. Рахмат. Нурсейит кандай? Жакшы. Куттуктайбыз. Урматтуу меймандар, саламатсыздарбы дагы бир ирет. Эми тойдун башынан ушул убакка чейин эки жашка баары бакыт каалап атат. Ошол каалоо тилектер кабыл болсун дейбиз. Анан Нурсейит тууралуу эки ооз сөз, бул жигиттин кандай экенин мына ушул жакта турган, бул жакта отурган достору, кесиптеш достору баардыгы билет. Биз чындап ишенебиз. Нурсейит өзүнүн ишин, жумушун жана ошондой эле үй бүлөсүн бирдей алып, бактылуу үй бүлө, бактылуу ата, бактылуу инсан болот деп ошого ишене алабыз. Бактылуу болгула. Бакыт каалайбыз. Ким? Аяштарга бересиз. Ассаламу алейкум, жалпы бүгүнкү жакшылыкты тең бөлүшүп келип отурган жалпы Айша ата ишенебиздин куда кудагыйлардын жакындары, баарыңыздарга ушул жакшылык кут болсун. Биринчиден ушундай Нурсейиттей уулду тарбиялап өстүрүп эрежеге жеткирген Айша ата ишенебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле эки жашка эки дүйнө акырети бактылуу болгонун каалайбыз. Аллахым сиздерге салих салиха перзенттерден насип кылсын. Нурсейит биздин катарыбызда көп убакыт болбосо дагы, бирок өзүнүн түбөлүктүү ордун коюп кеткен тамаша чөйрөсүндө бул жигитти баарыбыз сыйлайбыз, урматтайбыз, бир тууганыбыздай көрөбүз. Ар дайым сенин жакшылыгыңда жамандыкты айтпаса болбойт, жамандык жакшылык бир жүрөт. Жакшылыгыңда жамандыгыңда буйруса бул жарыкчылык өмүрдө сенин артыңда дайым ушундай бир туугандарың бар. Башыңды бийик көтөрүп жүрсөң болот. Өйдө дөбөк, ылдыйда жөлөк болобуз. Сенин бактылуу бол. Чоң рахмат. Азаматсың, Актилек мырза. Эми жакшылыкка да болду. Болду, кошулабызбы? Кызыл Кыядан келип калдым. Келиңиз. Ассаламу алейкум, жалпы меймандар, кутман кеч. Шеп, бактылуу болуңуз, кармашан колуңуздар үзүлбөсүн. Жалпы Кызыл Кыя шаарынын жааматынан чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бар болдуңуз, аман болдуңуз. Главныйсы бул жашоодо дайыма алдыңкы жубайлардан болдуңуз. Дайыма бар болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Главныйсы бактылуу болгула, главныйсы. Вашингтон Алмаз. Ассаламу алейкум, урматтуу меймандар. Нурсейит досум, куттуктайм, бактылуу бол. Вашингтон командасы Медер, Сыймык, Бектур, Илгиз баарыбыздын атынан куттуктайбыз, бактылуу бол атынан. Биз сени жакшы көрөбүз. Рахмат, кутман кеч баарыңыздарга. Урматтуу менин капитаным. Менин капитаным, мен сыйлап урматтаган бала. Бакыт каалайм. Бакыт каалайм, досум. Мен достор менен сүйлөйүн дедим эле, азыр уже сенин колуңдагы балдар катары сүйлөп атам. Ошол, бактылуу бол. Чоң рахмат. Жаман айттым го. Ошол ушунча расход кетти, бактылуу бол дегендей эле кылдым го. Эми бул өзү тууралуу айтып койду да, биз команда тууралуу айтайлы. Бул менин дейт. Биздин капитаныбыз, оригинал командасынын капитаны. Өзүң үчүн жашаба дейм мен сен үчүн. Качса, каяка кетип калды? Качып кетет ушундай. Секо, бактылуу бол. Өмүрүң узун болсун, чын ден соолук. Сени көрүп биз жаш болгонуң менен, бизден 1-2 жаш кичине болгонуң менен сени көрүп биз үлгү ала алдык. Ушул баланын артынан жүрүп биз жаман болбодук. Биз сенин артыңда жүргөндө эч бир биз сенин жамандык көрбөдүк. Ар дайым бар бол, бир бол. Оригинал командасынын атынан, алыста жакында жүргөн балдардын атынан бакыт таалай каалайбыз. Бактылуу бол. Чоң рахмат, болду окшойт, э? Чогулушту улантабыз. Сүйлөшүп отурабыз да, кел. Өзү биринчи мен сүйлөшүм керек эле. Мыналардын баардыгы пулу менде. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Биз өзү отдельно чыгабыз дедик эле, тамашачы эмес, биз достор болобуз. Сейит досум, өмүрүң узун болсун, бактылуу бол, досум. Рахмат, жигиттер. Мага бул жерде 6 бала калсын, калганыбыз барып куттуктасак болот да, биз ошо 6 жигит менен конкурс кылышым керек. Бул жерде жакшылык менен Алмаз сөзсүз калыш керек. Ак тилек эми болбой калат. Сиздер эми барып куттуктап эле келиңиздер, бат-баттан. 6 жигит келип калыңыздар. Дастан сөзсүз чыгат. Дастан сөзсүз чыгат. Азыр тамашачыларды тамашага өзүбүз салабыз, туугандар. Сиздер менен чогуу салабыз. Дайым бизди салат, э? Сиздер менен бизди. Эми өздөрүн салабыз буйруса азыр. Өздөрүн тамашага салабыз. Атайын даярданган буларга. Баскыла, жекичандар. Дастан, кетпе иним. Дастан мырза Кызыл Кыянын атактуу тамадаларынын бири. Сени издеп басып пияда бардым шаарын Кызыл Кыяга. Үйүң таптым, бирок өзүң жок, кетиптирсиң Россияга. Мен да барам коммерцияга дейт го. Кызыл Кыядан да бул. Медер, бас сен. Жакшылык, бас. Дагы бирөө керек. Кимди чакырабыз? Кумар, бас. Калпактарды алып турабыз. Жигиттер, сахнада силер элдерди өтө жакшы тамашага саласыңар да. Биз аны билебиз. Калыстар тобуну саласыңар, эринисти мыскылдайсыңар, же болбосо залдан бирөөнү алып чыгып мыскылдайсыңар, суроо бересиңер, байкуш жооп бере албай калса, үстүнөн күлөсүңөр. Туугандар, карап тургула, буларды эми биз тамашага салабыз. Жети атаңарды сураймын, ушул жерде элдин көзүнчө азыр силерденчи. Сен качпай бере кал. Жети атаңды билесиңби? Төртөөнү билем. Кеттик. Атам Кубаныч, чоң атам Нурумбай, бабам Исраил, андан чоңу Эрназар. Рахмат, азаматсыз, сиз. Сен барбы сен? Мен детдомдо койгом десең. Мен биринчи атам Мухтар, экинчи атам Аманбай, үчүнчү атам Али, төртүнчү атам Олжобай, бешинчи атам Кадырбек, Нургазы. Токто, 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 токто. Шал Нургазы подозрительный да. Уже сен 1903 жылга келдиң да, Нургазы жок эле да. Биринчи атам Махамат Мырза, экинчи атам Шакир, үчүнчү атам Адилбек, төртүнчү атам Жеңиш, бешинчи атам Нурсейит. Болду, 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 болду. Мен өзүмдөн билип калдым. Сен классташтарыңа айтып кое бер. Абдилазиз, Табалды, Амат, Кудайберди, ошо. Сиз? Мен биринчи атам Бакытбек, экинчиси Эркебай, үчүнчүсү Бекболот, анан арагын билбейм. Рахмат. Менин апам бир эле эрге чыккан. Өткөндө бир жигиттен ушинтип сурасам, жети атаңды билесиңби десем, мен урушат, мен апам бир эле жолу күйөөгө чыккан дейт. Жети атам эмне экенин билбей атат жаштар. Соц тармактарда бизди Европа сындырып атат. Жети атам эмне экенин билбей атат. Так, жигиттер, үчкөчө санаймын, ар бирибиз өз өзүбүзгө экиден алма алып келебиз. Кеттик! Жаш балдарды эми алыңыздар, туугандар. Азыр мына жерде бирдеке болсо биз жооп бербейбиз. Айтып койдум. Жаш балдарыңарды алгыла. Алдыраак келебиз. Сураныч. Мунолорду алгыла, сураныч. Эме? Жигиттер барбы? Туугандар, той ээлери, мына жаш балдарды сураныч. Балдарыңыздарды алыңыздарчы. Биз кыргыздар жүр, сен дагы ичип жеп келесиң да, бас деп ээрчитип алабыз да, бас сен дагы жейсиң, банан жейсиң деп ээрчитип келебиз да. Ушул сөздөрдү айтсак деле ээрчитип келе беребиз. Кана? Кана дагы бир жигит? А, биякта жүрөт, э. Шайыр Давлес мырза, алмаларды жайыңыздар, колдууларын алып булардын. Азыр силерди биз элдер тамашага салат, элдер. Жая бергиле. Сураныч, мыналарды алыңыздарчы, сураныч. Эртең Касиет ресторан аркасында садик салып атабыз. Ресторан аркасында садик салып атабыз. Тойго келип берип коесуздар, кетип атып аласыздар да. Азыр фундамент эми бүттү. Алыс алыс койгун, шайыр. Алмаларды алыс алыс коебуз. Көздөрдү жумабыз. Музыка коюп турсак болот. Жигиттер даяр. Жигиттер, смирно! Армияга барганбыз да, туурабы? Направо! Налево! Кругом! Дагы кругом! Направо! Смирно! Налево! Алмазга баары бир да, туурабы? Главное, бурулса болду да бул. Жетелеп алып барам силерди азыр. Коркпо, коркпо. Медер, коркпо, балам, сени ура элем мен. Биякты карап турабыз. Болду, ушундай турабыз. Жаш балдарды алып коюңуздар, мыналар дебелеп кетет. Алмаз дебелесе эчтеке, алмазды дебелеп кетпесин, жаш балдарды кармаңыздар. Жаш балдарды кармаңыздар, алмазды депсеп кетет. Бутуңду кыймылдатпа. Так, музыка башталат. Мына караң. Жерге отурабыз, жигиттер. Баштадык, кеттик, тердик. Эң көп ким алма терет? Тибең эже. Мынаны караң, мынаны, мынаны, мынаны. Кач, кач! Алсаң ары. Медер, полду жууп бүттүң. Ана лестницага кетти ал. Кайт аркага. Кайт, Каракаш, кайт аркага. Кет. Мындай тамашага салат элдер силерди. Бу жөн эле жүрөт. Үчөө, төртөө калды. Төрт алма калды. Оппа, үчөө калды. Үчөө калды. Мынау жөн эле жүрөт. Мынау. Ой, вай, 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 вай. Ананы тарт, мынаны тарт. Азамат, экөө калды. Экөө калды. Экөө калды. Үчөө калды. Биякта жок эме. Бирөө калды, бирөө, бирөө. Бирөө калды, балдар. Бирөө калды. Бирөө калды. Мына жакшылык менен Дастанга бир кол чаап коюңуздарчы, туугандар. Эки жигит отурат. Бирөө калды. Кетти. Кетип атат. Алмаз биринчи орунга чыгат. Жок, Бедер. Алмаз, Бедер. Бедер оң жака. Оң жака. Түз бас ошо бойдон. Кел, Медер. Ал, Медер. Тап, Медер. Кара, Медер, жыл бер, Медер. Дагы Америка. Мына бирөө. Оны алып кой. Бирөө эле калган. Опа. Элдер күттү. Стоп, болду. Эми элдер жакшы отурса болду эле да. Алманы кошпостончу, сураныч. Баскыла, болду, жигиттер. Жолукту алгыла. Ким алма көп териптир, жүргүлө. Баскыла. Жигиттер, катар турабыз. Нурсейит мырза өзү акчалай белек берген. Так, тизилгиле. Так, Медер, канча алма? Битти. Сиздики? Үчтө. Сиздики? Битти. Сизде? Бизде үчтө. Сизде? Экөө. Сизде? Төртөө. Төртөө. Өзү канча алма алып чыккансыңар, эсептегилечи. 12 алма, 4, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Каяктан алдың сен аны? Чоң рахмат, келгиле, жигиттер, азаматсыңар. Белектерди алгыла. Бул 200 сом, мына жердин патенти, избарды, жердин акысы, избар, налог. Рахмат, урматтуу меймандар, куш келипсиздер, куш жетип алыңыздар. Рахмат, мына балам менен келинимдин урматы ушу, рахмат силерге. Бактылуу болсун, акар чакар болсун, өздөрүн өзү көрүнүп, өздөрүн өздөрү көбөйүп, Аллам колдоп, ар дайым жакшылыкта, урмат сыйда жүрсүн. Мен бакыт каалайм, урмат сый каалайм. Рахмат силерге. Амин, Аллаху акбар. Назар салдыңыздар, күбө болуп барыңыздар, айымдар жана мырзалар. Той тополоң болот. Тойго келген 1000 киши, түйшүк тарткан 2 киши болду. Ал кишинин бирөөсү Ош Азем борборунун эң мыкты тамадасы Давлес Жамшит уулу болду. Кол чаап коюңуздар. Түштүк тамадалардын атасы, кыргыздын эрке баласы, Азем борборунун негиздөөчүсү Жеңишбек Айтиев. Ал эми рахмат. Ал эми орустарда гүлдү ыргытып ысырап кылат. Кыргыздарда эчтекени ыргытпайт да, ысырап да кылбайт. Жакын курбусуна гүлүнү сунат. Кийинки той сиздики болсун деген ниет кылат. Быйыл сөзсүз. Мага жар керек, берилип сүйүп турган. 2 жаш. Ата сыйлаган авиртабат, эне сыйлаган элге жагат. Ата энеден баталган инсан эки дүйнө кем болгон эмес. Турмуш сапарына аттанып атасыздар. Турмуш бүгүнкүдөй тойдой болбойт. Түшүнүңүздөр. Зикир чалып, турмуш сапарына аттаныңыздар. Ак жол сиздерге. Субханалла. Бүгүн мына баш кошту эки жаш, сүйүшкөн эки жаш. Той тамаша, той тамаша. Койлордо жолугушалы. Сүйүү жаш.